Мына, достор, биз азыр жаңы эле шаардан келдик. Ызы чуу жана ысыктык. А бул жерге келгенде мээ сергип, жан дүйнөгө тынчтык келди дегендей. 6,5 сотук жери менен жаңы салынган үй, баардык шарттар менен өйдө жакта. Эми Кой Таш десе, баардык инсан билет, таза аба, мощный, сочный жерде. Өйдө жакта эс алчу жайлар да абдан көп, баасы деле өтө тепкен жок, ылайыктуу койду, достор. 100 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Электричество, суу жана ошондой эле бала бакча, мектеп дагы бар. Аткан үйгө баруу үчүн биз Алмачинка көчөсүндө турабыз. Ушул көчө менен өйдө көздөй, беш күнгө өйдө көздөй жүрсөңүздөр, Кой Таш, Аблесова көчөсү 124/1де жайгашкан. Мына, көчөлөр абдан кенен. Бул жерин ала турган болсок, евро дарбаза, тегерек четин полный пескоблок менен отургузулган. Эми корону көрсөтөлү. Корону, эми үйдү проектини жакшы кылыптыр. Коро абдан кенен болуш үчүн бияка кылганга да абдан кенен место калтырыптыр. Жашылдандыруу, балаты, автоунааларыңды токтото бересиң. Бул жагынан кичинекей болуп туруп шаркыраган суу агып турат. Ар жак бетине болсо роза гүлдү келтиргиле биягына. Керемет болчудай. Ассалам алейкум. Чыныгы ала турчу үй экен, жигиттер. Мына бул жерде арча үйдүн түбүндө, мына бул карагылачы, суу агып турат постоянно. Алар эме, Кой Таштын суусу муздак. Эми бул жер жашылдандырга чек жейте. Бул жака сонун кылып туруп очок гана болобу жана ошондой бул жерге эс алчу же бассейн массейндерди салып кое турган болсоңуздар, шаардан чарчап келип турупчу, мээң сергитиң, таза абада эс ала бересиң. Үйгө киргенден кийин потолоктору бийик. Сол тарапка кире турган болсок, өзүңүздөр көрүңүздөр, душ абдан кенен экен, туалет, автомат машинка, Аристон, баардыгы бар. Оң тарапка кире турган болсок, өзгөчө ламинаттар менен, мебель менен туура келе тургандай. Бул жеңелерге өтө ылайыктуу келе турган кухня, мощный коюлуптур, сапаттуу материалдар менен. Арка менен аркы беттеги бөлмөлөргө өтүп кетебиз. Оң тарапка өтө турган болсок, детский, стеналар кирпичтен, достор. Сол тарапта чоң зал, эки бул жерде терезе, терезелер пластиковый, отопление толук кандуу кирген. Бул үй жаңы салынган себебинен кичине жерлерди өзүңөр дизайнды келтирип аласыңар. Түз өтө турган болсок, ата энелер үчүн кенен болгон, жакшы дизайндеги, достор, үй. Ээсинин номери менен түздөн түз байланышасыз. 553 50 90 54 номерлерине түздөн түз байланышыңыздар. Таза абадан жаңы салынган үй менен үй издеген достор, туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.